Сузак районунун тургуну Талант Масеитов 1996 жылы 70 сотик жер үлүш алган. Бул жер айыл өкмөт тарабынан 99 жылга берилген. Пайдаланып жаткан учурда 2003 жылы жер турак жай салуу үчүн жарандарга чекке берилип кеткен дейт. 70 сотик берчи. Анан 6 сотиктен кылып 12 чек кылып сатышкан булар. Ошого азыркыга чейин ушу малга чейин мен налогун төгүп жүрөм. Документ менин атымда үчүн. Документ сиздин атыңызда. Буларга документ кылынган эмеспи? Буларда документ жок. Болсо эми фальшивый да буларда. Бул жарандын үлүш жери 12 адамга берилип кеткен. Учурда айрымдары жашап жатса, көпчүлүгү курулуштарын аяктап калган. Ал эми бул үлүш жерим деген жаран жерге жыл сайын салыгын төлөп келет. Кайрылбаган жерим калбады. Буягы прокуратура меники сотко жетпей эле булар басып коюп атат да, тергөөдө эле. Пул менен. Ушу жылда кайрылам, ушу жылда ушу пул менен басып коюштат. Сузак айыл өкмөтүнүн жер адиси болсо, бул жай трансформация болуп жарандарга чекке берилгендигин айтат. Ал эми үлүш жерим жок калды деген Талант Масеитовго болсо, башка жактан үлүш жер берилгендигин билдирди. Жеримди башка жерге жылдырып беришкен. Бүгүнкү күндө биздин маалымат боюнча ал аренда акысын алып жүрөт. Ал жерде ошо бир эле жер, бир контурда жайгашкан. Ал аталып чекке берилип кеткен жер өкмөттүн 538 токтоо менен трансформацияга жөнөтүлгөн жер. Ал бизге чейин 2003 жылы болгон жер. Ошондо элдерге турак жай куруу үчүн берилип кеткен жерлер. 1996 жылы үлүш тууралуу бөлүнгөн бул жер. Анан ошондон баштап 2003гө чейин иштеткенбиз. Иштетип макалар тегет элек берге. Анан жогору жактан сатып беришкен. Ушу жерлер меники, мына ушу жер. Кимдер саткан? Ражавалиев Хусидин деген. Айыл башчы болуп турган, өкмөт болуп турганда. Бир топ жыл мурун өкмөт болуп иштеген Хуснидин Режавалиев үлүш жерди чекке мыйзамсыз сатып жибергендигин айтууда. Ал эми аты аталган Сузак районунун мурунку айыл өкмөтүн табууга мүмкүн болбоду. Эгерде жерди кандай негизде берилгендигин айта турган болсо, Регион телеканалы пикирин чагылдырууга даяр. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.